эле иштеп атышат экен көрдүңөрбү азыр эне эле чыгып кетпеш үчүн ылдам салыш керек. Биз бул жолу Жалал Абадка караган Ак Суу районундагы жайлоолордун биринде жүрөбүз. Дубалы мына ушундай шартта даярдалат экен. Алдыда балчылардын жашоосу жана бал даярдоо туурасында кенен айтып беребиз. Кеттик эмесе, арлар менен таанышып, бал жегени. Аюу чесе ырсы. Аялдарды ары караса болбойт. Мага көп ушундай нерсеге дуушар болдум да. Киресеси жакшы мына 600, 700, 800 почти миллионго сатып атам, 1 миллион сом. Пчеловодстводо отход деген нерсе болбойт да. Бүт нерсеси өзү кандай келсе кайра ошондой олтуруп, мынакей өзүң жаксаңыз болот. Биз барган жайлоо Ак Суу районундагы Авлетим айылына чектеш Сары Челек биосфералык корugунда жайгашкан. Авлетим айылына жетүү үчүн Жалал Абад шаарынан 185 чакырым, андан ары жайлоого карай өңгүл-дөңгүл айдоочуну ыйлаткан 25 чакырымдык жолдо жүрүүгө туура келди. Деңиз деңгээлинен 2000 метр бийик көз жоосун алган Авлетим жайлоосунда электр жарыгы. Андай болгондон кийин телефон байланышы да жок. Бирок түркүн түстүү гүлгө оронгон бул жайлоодон жайдыргычтыр балчыларды көрүүгө болот. Аксылык Көчкөнбай Канталиев жана анын келини Роза Токторбаева 10 жылдан бери тоо башынан сапсары болуп мөлтүрөгөн балды чогултушат. 70тен ашык бал челеги бар чарбага адегенде тиешелүү кийимдерди кийип алып анан баш бактык. Арлар житти жакшы көрбөйт, тазалыкты жакшы көрүшөт, ошондуктан кара свет мондайлар болбогондуктан биз мондай ак светте атайын арынын кийимдерин кийип алышыбыз керек. Ошон үчүн келип кийинип алсак, андан кийин арга атайын арларга даярдалган шляпа бул, баш кийим. Мындай эле карап көнүп калганбыз өзүбүз. Бизди чакпайт. Тааныйт арлар. Мен буларга азыр мындай жаңы азык болбойбу? Жок, сен Бишкектен келген азык болбойбу? Сен кийинип алдың. Жок, кирбейт эштеримден. Космонавт болуп калдым. Пасека биздин арылар, ушул жерде жайгашкан биздин арылар. Биз жылда түшүмдү ушул арыдан, балдан алабыз. Аралап кирип көрсөңөр болот. Мынакей арыларыбыз быйыл эми учуп эми башташты. Ата кайсынысы жакшы экен? Кайсынысы жакпайт? Кайсынысы жошураак деген. Роза Токторбаева кайнатасы экөө бал челектеги арыларын кыргыз арылары деп атап коюшкан. Өздөрүнүн айтымында бул арылары жоош. Бул эмне? Дымар дейт. Баягы арылар эме болбош үчүн. Арылар көп баягы эме болбаган үчүн. Мол мемесине да. Камерамада. Ал кетпейт. Ал тыгын ичине аябай ошондойлорго аябай булар жармашат да.
скидкасы жок бекен. Бул өзүнүн убактысы болот ар бир арыны караш үчүн. Эртең саат 7-ден 9-га чейинки аралыкта каралыш керек. Saat kechкүсүн saat 7-ден кийинки аралыкта баягы күгүм болуп калат го, ошол убакта. Антпесе баягы энелик качып кетпеш үчүнчү. Энелик качып кетет да, булар учуп кетсе арыларга энелик жашоо кыйын. Ошондуктан энелиги менен болгону жакшы да. Ошол үчүн булардын убакыт сааты бар ар биринин. Сиз колго жогуп эле жүрөсүзбү? Ооба. Биз колго жогуп эле жүрөбүз. Бир бал челекте миңдеген ары эни арыга баш ийип, эртеден кечке тынбай нектар чогултуу менен алек. Ишкерлер бал даамдуу болуш үчүн арыларды анда-санда асел, шекер менен азыктандырып, гүлдөрү көп жерди жайлоого аракет кылат. Көбүнчө арылар погодадан билет этет да. Погода жакшы болсо бизге жакшы. Кайда? Погода жакшы эле болуп турса бизге жакшы. Молар бал болуп калабы ошондо? Ооба. Тухум бар ичинде, ага караңгы, бир тухум. Айры бар. А бал кандай ошондо? Мол ичинде мол турат го, Жылтырап жылтырап. атыр го. Көрүнүп турат го. Мына молар, ошол бал туруп, жалтырап турган, тамчыдай болуп. Роза Токтурбаева кесиби боюнча экономист, жолдошу жүк ташыган машина айдайт. Роза балчылык өнөрүнүн сырын кайнатасынан үйрөнгөн. 1 жылдан бери атайын окууларга барып, бул ишти терең өздөштүргөн. Аялдар ары караса болбойт. Мага көп ушундай нерсеге душар болдум да. Негизичи көп жерге эле окууларга, семинарларга барганда айрыкча баягы эркек кишилер көп болуп, аял кишиден жалгыз эле биз азыр Аксы жергесинде азыр 2 эле кыз боюнча иштеп атабыз. Атаман үйрөнүп атам, атам көзү чогуу баштаганбыз. Атам уже 10 жылдан бери баштап, 10 жылдан бери арычылык менен 10 челек менен баштаганбыз. Азыр уже 70-100кө жакындап калдык да. Сиз үйрөнүп Мен азыр атаман үйрөнүп атам. Жаңы мени үйрөтүп атат атам. Ары өтө назик болот. Ооруп калган болот, учуп кеткен болот. Булардын өтө буну караганга өтө кылдатык мамиле кылыш керек, сөзсүз түрдө. 70 жаштын суусун ичип жаткан Көчкөнбай Канталиев ары кармаганды өз алдынча эле үйрөнүп алган. Жумушсуздук, күч, миграция менен жан баккан айылда жашаган балчы ушул өнөрүнүн аркасы менен үй бүлөсүн багып келет. Бул кызыкканым койдон качып айрыга өттүм да. Анан бул бал жакшы экен. Жоголбойт экен, кайтарбайт экенсиң. Бала чака нерелери багып атым ушул бал менен. Жакшы кесип экен да бул. Колдо чакка жерде кайтып карайып калат. Баягы ийнеси калат да. Оорубайт дагы. Эми асыл көздү караш керек да. Көз жакшы көрүп калат ийнеси. Ошол үчүн сетканы кийип, ошо менен карайбыз көчү. Анан күнүзүктө сетканын деле кереги жок. Өзүбүз барып карап, коюп. Мага берет. Анан могу күн бүркекте тийиштик кылат да. Жини келип айырлар. Көчкөнбай Канталиевдин арылары акыркы 2 жылдан бери ушул эле жайлоодо кыштайт. Сары Челек коргундагы Чаткал жана Ат Ойнок кырка тоолорунда аюулардан балын коргош үчүн балчылар кышкысын бал челектерди жертөлөдө сакташат. Кыштан жакшы чыкты, алар былтыр күздө мелгандар да. Пустой рамкалар буга салганбыз. Аю бар ошон үчүн подвал кылдым да. Аю чекте ыртырет. Ага күздө келет. Сиз билет да аларды? Могу жытынан билет булар азелде. Ошо келип ачып капкаган, ачып жеп талкалап кете берет. Чакан чарбадан бир сезондо 2-3 тонна бал алынат. Ар бир бал жасалган жерине жараша өзгөчө даамга ээ. Бул жерде өндүрүлгөн тобалы да башкалардан өңү, даамы жагынан айырмаланып турат. Канталиевдин балын байбичеси Айзимкан айылдаштарына өткөрөт. Азелди балды топтоп беребиз. Бухгалтерге тапшырабыз колунан. Байбичеңиз. Карап отурат. Сатып турам. Өчөттү алып. Сүйүнүп. Барбы азыр эми жетекчиде, бухгалтерде бал? Бар. Бул мына азыр кандай бал бул эми? Бул тоңгон да, бул тоңгон.
Şu yerde kalk. Toңот да o. Şeke kaldırıp gittin. Lan cevap veriyorsun. Жоңабы кызым. Жеп көрейин да. Мумкин. Жыты. Таза бал болгондо жыты жакшы болот да. Унун баарын каяка өткөрөсүң? Айдалары сатылып коет. Коңшоң Чыкпайт болгондор. башка болсо. Жетпейт деле да. Танышыбыз деле жок, сыртка өткүзө турган. Эми бул кенчигенде. Мал сатпайсың. Эчтеме үйдө коюп койсоң тура берет экен. Бузулбайт. Жем жебейт, нан жебейт. Огон кемпирин пул жейт да. Көп жейби? Алып барып, жанагы чай коюучуларга окшоп базарга алып чыгып, анан үйдөн издеп келет өстөр. Ошолорго өткөрөбүз. Дайымкы кардарларыңыз бар дейби? Бар азыраак өзү менден алгандар Бишкектен деле келип алып кетишет үйдөн. Көчкөнбай ага келини менен июнь айында биринчи бал кыркымын алат. Жарым жылга чейин созулган сезондо бир нече ирет бал алынат. Андан кийин балчылар арысын карап, кийинки жазга чейин эс алышат. Кыргызстанда балчылык жана аары кармоо акыркы мезгилде бизнестин бир түрүнө айланып, ага кызыккандар барган сайын көбөйдү. Учурда өлкө боюнча расмий каттоодон өткөн 900дөй балчы бар. Өз алдынча иштегендерди кошкондо алардын саны 4000ге жакын экени айтылып келет. Ош шаары. Мында 20 жылдан бери фермер жана дыйкандардын ишине жардам берип келген ТЭС, башкача айтканда окутуу жана кеңеш берүү борбору жайгашкан. Борбор ушул тапта өлкөдөгү 4 аймакта балчыларга аары кармоонун сырын үйрөтөт. Биздин каарман Роза Токторбаева да дал ушул окуулардан өткөн экен. Бириккен Улуттар уюмунун өнүктүрүү программасынын соодага көмөктөшүү долбоорунун алкагында аткарылып жаткан иштер сапаттуу бал продукциясын өндүрүү жана анын ички тышкы рынокко чыгышын камсыз кылууну көздөйт. Бүгүнкү күндө 265 арычы менен иштеп, ары кеч менен иштеп атабыз. Алардын 100дөн ашыгы ушул түштүктө. Алардын ичинде жаңы баштаган арычылар дагы бар, алардын жана тажрыйбалуу арычылар дагы бар. Аларга негизги көрсөтүлө турган кызматтар бул аларды окутуу, балды өндүрүмдүүлүгүн жогорулатуу жана балдын сапатын көтөрүү. Бал чогултууга арыларды өстүрүү жана алардын породалары, кышка даярдоо жана техкарта бул ушул бөлүктөрү бар. Бул жерден биздин аркештерибиз өздөрүнө телефондоруна жүктөп алып туруп маалымат алса болот. Ошондо Оштогу кеңесиңер негизги Биздин головной офисибиз болот. ТЭС борборунун төрайымы Бактыгүл Сатыкулованын айтымында, балчыларды акысыз окутуу долбоору аймактардагы миграция жана аялдар арасында жумушсуздук маселесин жоюуга да багытталган. Ошондон улам борбор теория жана практикалык окуулардан тышкары төмөн пайызда малчыларга баштапкы жабдууларды алууга акчалай көмөктөшөт. Балчелек жана балчелектин комплектациясы. Ичинде ар үй бүлөсү, пакеттери менен рамалары. Анан запростор быйылкы жылы көбүнчө ушу бал челектерге болду. Бал кармайм деген адам өзүнүн шартына карайт. Бул 10 менен баштагыла деп айтабыз биз. 10 бал челектен баштагыла, андан кийин акырындап көбөйтсөңөр болот деген биз сунуштарды беребиз. Анан бир бал челекти комплектация кылыш үчүн 6000ден 7000ге чейин акча керек болот. Балчылык жакшы шаймандарсыз жүрбөйт, бирок жакшы сапаттагы жабдыктарды табуу оор.
Балчылар балчылык ичине мына ушул мом уячаларын салып, арылар анын ичин жумуртка, бал менен толтурат. Бул ишкана балчылардан алган момду кайра иштетет. Кыскасы, бал чарбасында керексиз, таштандыгы аз кетчү зат болбойт. Мындай нерсе сош. Мынанын ичинде ващина бар. Мына жерде фундамент болот. Биз чыгарган ващинаны ары мындай кылып сота кылтырып чыгарат мындай кылтырып. Бул ушунда арчылар, балчылар өзүлөрү алып келет экен да. Немени рамкадан чыгарып алып, уже полный асарды чыгаргандан кийин, анан эскиргенден кийин бизге алып тапшырышат буларды. Биз буларды майдалап сепараторго салып туруп, андан бүт грязьдерди бөлүп алып туруп, анан таптаза жүрсөңүз. Мына эритилген воск болот мынабы. Вот, это воск чистый. 100% воск. Мынадан эрип туруп, акырын түшөт мындай кылып туруп. Ушул жерден эрип эткенсиз. Мынадан эрип туруп, мындай түшөт воск. Мына эң акыркысы бул. Бул мерва деп коет муну. Ашып калганы. Бул уже все, бул калдыктары. Муну как көмүр катары өзүбүз пайдаланабыз. Муну барып жер семирткич кылсаңыз болот муну. Короче, без отход да бул. Пчеловодство отход деген нерсе болбойт да. Бүт нерсеси өзү кандай келсе кайра ошондон туруп, мынакей. Өзүң жасагыңыз болот. Бул паровой котел, будан пар келип туруп, ал жака кирет. Мына система. Анда болот эрийт бул. Бул эриш керек да, эрип алгандан кийин акырын анан кийин запускать этесиң за счет тегергендарынан секин воск алып чөйрөт ылдыйгачы. Бул совет учурунан бери иштеп келаткан өлкөдөгү бал чарбасына арналган эки базанын бири. Технолог Кадыр Исламовдун мында иштегенине 30 жылдай болду. Момду кабыл алып, кайнаткандан баштап, кайра жаңысы даярдалганга чейинки процесске ал өзү жооп берет. Жүрөзүр. Мына машина цех. Баян мен айткан нерселер алардагы переработка болуп туруп, мынандай алып туруп воск алабыз, мындай алып туруп, мындай туруп казандарга эртип алып, мына чоң, мына таптаза уже 100% воск мына. Бул воскту стерильный камерабыз бар, бак. Вместимость полтонны. Жарым тоннага дери жүктөлөт, ошол жерден эрип туруп, могул жерге түшөт. Бу жерде булар эми азыр иш убактысында көрүш керек да, булар өтө ысык болот. Мына болсо машина прокатная машина. Это гравировальная система. Ошол лента гравированиядан өткөндөн кийин могул жерде бычак менен кесилет, могул бычагы ысык болот. И получается вот такая вощина. Вот. Это 100% вощина. Без всяких примесей. Ысык да азыр. Бул кургагандан каталып. Жок, буну муздак жерге сактайсыз буну. Ысык жерге азыр сыртта 30 градус ысык болот. Буну муздак жерге коюп койсоңуз бул катык болуп калат. Бул ломки өзү. Просто ауа гортасы ысык. Из-за этого она гнется. Но зато она не рвется. Бул өтө пышык нерсе. Арынын момунун 1 килограммы 300-400 сом. Момду кайнатып формага салуу да түйшүктүү иш. Бир учурда жарым тоннаны кайнатып, анан кургатып, андан кийин гана балчыларга иштетүүгө берилет. Siz Calat'tan geldiniz mi? Calat'tan gel. Bak gel.
Балчылыкка керек шаймандарды жасап саткан бул база түштүктөгү 3 облус, Өзбекстан жана Тажикстандан келген балчыларды да тейлейт. Момдон тышкары мында балчы элек, коргонуучу кийимдер, арыларга дары да сатылат. Аллергия болгондорго опасно. Bir укус может быть смертельным, может опасно. Поэтому комбинезон, это начиная бияктан баштап полностью закрытый болот да мындай. Все открывается, закрывается, полностью закрывается. Гүлнара Сатаева менчиктештирүү башталган жылдары бул базаны алып калып, ошондон бери ишин токтото элек. Орская, Джалабадская, Баткенская область. И частично жерге талды келет. Тажикстандан. Ну, алар аз келет. И эме бизге иштегенде круглосуточно иштейбиз. Потому что бир дымар жок, пчеловод иштей албай калат. Түнкү саат 3-тө келсе, биз обслуживать этебиз. Баткенден аэропортко келет, анан бизге келишет. Или Жалалабадтан аэропортко келди, бизге келет. Түнкү саат 3-тө, эртеменки 5-те, кечки саат 1-де түнкү обслуживать этебиз. Потому что бир шляпа жок болсо, пчеловод иштебей калат. Ошон үчүн биз токтотпошубуз керек. Келди, алды, кетти. Бизде кичинекей могу жерде магазинчик бар, ошо баратынан алып жөнөтүп жиберебиз. Кыскасы, даамдуу бал же түшүмдүү моол алууга ушунун баары таасир этет. Эми Ош шаарындагы балдын сапатын текшерген лабораторияга баш багалы. Бул ветеринардык диагностика жана экспертиза борбору 2018-жылдан бери иштейт. Түштүк аймактагы айыл чарба азыктарын текшерген жалгыз мекеме. Мында бал 10дон ашык көрсөткүч боюнча сындан өтүп, сапат аныкталат. Бизге балды жалпысынан Ош областы жана Жалал Абад областынан, Баткен областынан, Кадамжай районунан келет. Эң көп бал өндүргөн бул Алай өрөөнүнөн көбүрөөк келет, анан Жалал Абад областынан. Ошол келген балдар азыр мына Сауд Арабия, Кытай жана Россияга, Казакстан, анан Японияга байма-бай чыгып жатат. Бизден текшерилбеген бал чыккан бул кооптуу дегенге алып келет. Ошондуктан азыр ишкерлер да түшүнүп калды окшойт. Азыр бизден текшерилет, анан бизден атайын таза эмес деген протокол испытание берилет. Адатта мында текшерилген балдын 5%-ында гана зыяндуу заттар аныкталат. Маселен, былтыр балдын 158 үлгүсү боюнча 643 изилдөө иши жүргөн. Анын ичинен 18 балдын үлгүсү таза чыккан эмес. Адам катары ооруганда эле булар дагы арылар да оорушат экен да. Алардын ошо өлчөмүндө кошсо адамга зыян келтирбейт. Ошон үчүн бул хлорфеникол деген бул адамдын организмине киргенде бал аркылуу өтө көп турат экен да, синтетический вещество болот экен, чыгыш өтө кыйын болот экен. И тетрациклин деле ошондой вещество. Ошон үчүн бул текшерип, эгер уну жарабаса биз жегенге туура эмес деп өзүбүздүн протоколубузду беребиз да. Бул лабораториянын жыйынтыгын бажы биримдигине кирген баардык өлкөлөр тааныйт. Андан тышкары өлкөлөргө балын экспорт кылып жаткан ишкерлер үчүн да жыйынтык кепилдик боло алат. Бизге ишкерлер кайрылган, мурда лабораторияны текшербей алып чыгып жүргөн ишкерлер, мисалы үчүн Кытайга алып барганда же бир башка мамлекеттерге алып барганда, алып барган мисалы үчүн балынын жарымын бербей коет дейт. Мисалы үчүн 15 тонна алып барган, 18 тонна алып барган киши бизге кайрылган 9 тоннанын акчасын кайтарып бербейт же балын кайтарып бербейт деген учурлар катталган. Алар кийин айтып атышат, таза эмес дешипчи. Эми ал мурда текшертилбей кеткен балдар. Балды бардык көрсөткүчтөр менен текшерүүдөн өткөрүү 5000 сомдон жогору болот. Бирок кооператив же бир канча балчылар биригип келип текшертсе, акысы алда канча арзан чыгат. Сырткы рынокко чыгуу ушундай текшерүүлөрдү талап кылып жатканы менен ички рынокто балдын сапаты көзөмөлдөнөбү? Адистен айтымында балчылар өз алдынча аселди ар кандай шартта жана ар кандай жолдор менен сатат. Ошондуктан аны толук көзөмөлдөө мүмкүн эмес. Ветеринария жана фитосанитардык инспекциясы былтырдан бери балдын сапатын текшерүү үчүн ар бир бал челекти каттоого алып, базасын түзүп, атайын документ бере баштаган. Бүгүнкү күнгө карата маалыматыбыз 21765 бал челек жанагындай идентификациядан өттү да. Идентификация маселеси толук түрдө өтүп элекпиз. Анткени кээ бир жана балчылар, ишкерлер ошону өзү кызыктар болуш керек да, муну идентификациядан өткөрүп, жанагы пасекке документ алыш, бардык ветеринардык, санитардык талаптардын нормаларын
бүт боюнча жанагы китепчесине жаздырып туруш бул өздөрүнүн кызыкчылыгы болуш керек. Анан кээ бир жерде билинбей, баягындай көрбөй, билбей калган кичинекей немелер болуп атат. Кыргызстан боюнча жылына 10-12 миң тонна бал өндүрүлөт. Адистер өлкөнүн 100 миң тоннага чейин бал өндүрүү мүмкүнчүлүгү бар экенин белгилешет. Ички рынокто бал 200-300 сомдо сатылат. Бул тармакта иш алып барган адистер кыргыз балынын 100 граммын Европа өлкөлөрүнө 2,5 евродон сатуу мүмкүнчүлүгү барын айтып жүрүшөт. Кыргызстанда өндүрүлгөн бал соңку жылдары бир катар эл аралык көргөзмөлөрдө мактоого арзып, сыйлыктарды жеңген. 2013-жылы Киевде, 2014-жылы Түркияда алтын медальга ээ болгон. 2015-жылы Түштүк Кореяда да Кыргызстандын балы сапаты мыкты деп табылган. Кыргызстанда өндүрүлгөн бал эл аралык рынокко чыгуу үчүн атайын стандарттарга туура келиши керек. Аны ишкерлер менен катар балды сатып алып, кайра иштетип саттыкка чыгарган ишканаларда билүүгө тийиш. Вот все эти требования есть КМС. Азык-түлүк коопсуздук боюнча эксперт Мира Исманова Бириккен Улуттар уюмунун өнүктүрүү программасынын соодага көмөктөшүү долбоорун алкаганда түштүктөгү балчы жана балды иштеткен ишканалардын жумушчуларын акысыз окутуп жатат. Хаспаттуу системалар жана ISO 22 миң деген эл аралык стандарттар бар, системалар бар. Ошолор жөнүндө айтып, экспортко чыгабыз деген, тем более булардын стратегиялык өзүнчө направлениясы бар болсо, демек ошол эл аралык талаптарга ылайыкташтырып, өзүнүн өндүрүшүн жасаш керек дагы. Андан кийин ошол өндүрүштө иштеп аткан эң биринчи адамдар, иштемчилер ошолор билиш керек. Ал эми балды кайра иштетип, ар кандай азыктарды даярдаган бул ишкананын шаймандары азыр ишсиз турат. Буга ички рыноктогу балга болгон суроо талаптын аздыгы да себеп болгон. Бул жак биздин бал цехыбыз болуп эсептелинет. 2 жыл курулган, 2 жыл мурун орнотулган. Биздин өзүбүздүн эле жергиликтүү фермерлерден алып, иштеп чыгып, жана биздин атайын маркетологдор бунун этикеткаларын иштеп чыгып, жада калса англис түрүндө, англис тилинде дагы чыгарып, ушул экспортко багытталган болчу. Алайкы Органикс ишканасынын бир катар продукциялары экспортко чыкканы менен балды эл аралык рынокто сатууда маселе жаралган. Буга эл аралык иш-чара көргөзмөлөрдө балды жарнамалоо иши аксап жатканы жана мамлекеттин колдоосу жоктугу да айтылат. Экспортко чыгуу бул аябай кыйын экен. Ушул бал менен себеби дегенде ага өзүнүн талап кылынган сертификаттар, документтер керек. А биздин кошуна өлкөлөргө дейин десең, ал кошуна өлкөлөрдө дагы бал өздөрүнө жетиштүү да. Буну мындай Европа, Катар, Дубай өлкөлөрүнө көп ушундай талап кылынат. Жана Япония, Кытай мамлекеттеринде суроо талап көп да. Ушу биздин балга, негизи кыргыздын балына. Мамлекеттин дагы бул жерде ролу өтө чоң. Документация жасоодо, экспортко чыгарууда жакшы колдоо, көмөк көрсөтсө, экспорт көбөйөт деген ойдобуз. Бул ишкана ушул тапта өз алдынча Араб Эмираты, Катар өлкөлөрү менен сүйлөшүү жүргүзүп, балды экспорттап жатат. Айтмакчы, Кыргызстан чет өлкөгө бал жана андан жасалган продукцияларды эле эмес, арыларды да экспорт кылат. Жалал Абад облусунун Сузак району. Биз жакында эле 8 айылдагы балчылардын башын бириктирген Гогард кооперативине иш кызып жаткан учурга туш келдик. Биз ары пакеттерди сатабыз деп упаковка кылып атабыз. Бул эмне пасека ошондо? Бул биздин стационарный пасека, биздин Гогард азыгы кооперативинин бир пасекасы, биздин пасекабыз. Мына сиздер көрүп турган, булар бош пчела пакеттерди сала турган, упаковка кыла турган таралар, буларга салып атабыз. Мына балдар салып атышат, азыр упаковка кылыпчы. Буларды кардарларга, Кудай буйруса, Россияга жөнөтөбүз. Бул арыларыбыз Карпатка менен Карникалар. Булар өтө жооштугу менен айырмаланат.
Анан мына мени көрүп атасыздар. Маскасы жок эле жүрө беребиз, маскасы жок иштете берет. Булар жок, анча чакпайт. Бура миралюбий характери менен анан мынандай начар погодада жакшы иштеген менен айырмаланат. Чолпонбай Беркулов кооперативдин башчысы. Ал бүгүн айыл аралап, эне арыларды чогултуп, буйртмасын топтоп жатат. Бир ары пакети же башкача айтканда эне ары жана жумушчу арылардын орточо баасы 2000 сомду түзөт. Аны менен кошо арыларга бир аптага жетчү азык да кошо салынат. Мына да салынып атат. Мына маткасы мындай жүрөт. Мына. Көрдүңөрбү? Чоң болот. Мына ушул маткасы менен обязательно болуш керек. Бул маткасы. Мына салы. Мына эне арыны салдык. Немеси менен, баласы менен. Мына тамагын салабыз. Мына жекеге салып коелу жагы. Канчалыкта жетет тамагы? Мунуку булардыкы 15 күнгө жетет. Андан сырткары дагы булар алып кеткендер өздөрү жанакындай болуп бал дагы коюп коюшат. Пакетте отдельныйче. Анан азыр мына бизге 2000 пчела пакетке заказ келди 2000ге. Азыр куда буйрса 8 айылдан топтоп атышат, ушундай бригадалар иштеп атат. Биздин кооперативдин мүчөлөрү иштеп, ушундай заготовка кылып, алуучулардын өзүнүн өкүлдөрү бар. Карап турган. Калмак Кырчын айылында жайгашкан бул ири балчарбада 700дөн ашык бал челек бар. Ал 60 жаштагы Абдухашим Матбековдун үй бүлөсүнө таандык. 89-жылдан бери ушул арычылык кесип менен иштеп келатабыз. Жаман болгон жок, Кудайга шүгүр. Семейный үйдөгү кем-кетиктерибизди неме кылып, балдар чакалар менен анан балдарым жардамдашат. 4 уулум бар. Натыйжасы Кудайга шүгүр жаман болгон жери жок. Кудай берип атат, мээнетке жараша. Тарткан балдарыбыз Жалал-Абадтан ашып Бишкек, Россияга секет тартат. Бал тартканда балдар эмес, бала, чака, небере, чебере, келиндерден бери келип жардамдаш. Анан кийин машина кадайбыз. Мына рамкалар сатылып кеткендин ордуна мынандай жаңы рамкаларды кылып жыгачтан өзүм жасайм. Станоктор бар. Ошолорго машина алып келип када буга салабыз. Мынантип жаңы үйөлөрдү курушат. Ошолорго дагы жардам беришет булар. Миграция күч Жалал-Абадтын бул айылында Абдухашим Матбеков бал чарбасы элди иш менен камсыз кылаларын айтат. Ал балы арысы өз-өзүнчө киреше булагы экенин белгиледи. Мындай мактанганга жатпайт го. Ар бир адам эле аракет кылып, бизде Кыргызстанда шарт жакшы. Бал немеси боюнча, профессия өнүктүрүү боюнча шарт Кыргызстанда жакшы. Төлкө аракет, анан талант керек, аракет керек. Башка адамдар деле мисалы ишине жүрө бербестен, башакыбастан 50-60 малды айдап, 1000 койду айдап жүргөндөр деле бир четине үйүн четине шуну кылып койсо, таза бал жейт. Тууган уругуна берет, ашканын сатат. Бул негизи бул кесип эч бир зыянсыз да. Анан таза кесип. Только пайдалуу. Кирешеси жакшыбы? Кирешеси жакшы. Кирешеси жакшы. Мына балды саттым, энди антымытып атып балды деле саттык. Былтыр болбоду дегенде деле жаш көп, семья көп үчүн 5 тоннадай бал алдык. Быйыл аз болгон үчүн баасы көтөрүлүп 200дөн өйдө саттык. Анан кийин мынау деле прибыль эсептелет. Эрте жазда ким берет бизге? 600, 700, 800, почти миллионго сатып атам азыр, миллион сомго. Абдухашим Матбековдун уулу Зафар атасынын жардамчысы. Ата-бала бүгүн 500дөн ашык ары пакетине буйрутма алып, аны шашып даярдап жаткан кези. Зафар Матбеков үйдүн кенже уулу. Бала кезден балчылык менен алектенет. Башка курдаштарындай чет жака иш издеп кеткен эмес. Балчылык бул үй бүлөнүн кем карчысын эле жаппай, ишкерликке болгон баштагы капиталды топтоого да жол ачкан. Аралашып баштап отурам, жөнөп кеткенде.
чыгып кетпейби? Арылар жок, булардын өздөрү жабык. Бул жагында өз болот да. Арын баарын көчүрүп атканда жаап туруп, анан көчүрөбүз булар. Абдухашим Атбековдун аарылары мына ушул жүк ташуучу унаалар менен Орусияга жөнөп жатат. Негизи Кыргызстандан аарылар кош өлкөлөргө, Орусиянын бир канча шаарларына сатыкка чыгат. Бирок жолдун узактыгын да эске алуу абзел. Керели кечки аары менен иштеген балчылар иш шартына көнүп бүткөн. Менөңдүү сырттан келген адамга аарылар тызылдап ишине жолтоо болсоң эле чагып алчудай көрүндү. А бирок мында Абдухашим Атбеков жайбаракат иштеп, рахат алып, эс алам дейт. Ал тургай балчы бирде ыр созуп, бирде аарылар менен кеп куруп иштеп жатты. Арычылыктан анан кийин зериккенде эскилерди эстейбиз. Кээде өзүңчө ырдайсың. Эмне кыласың? Алектениш керек. Ошентип мынтип карай беребиз деп эмне кылабыз? Koş yanırken, koş deysin dep tarımda. Sen jakşı eleň, men süyeleg çağımda. Suyu degen yerinden suyu degen süzü ötü denizden dep bozdaydı ekenler bizdin zamandaş Asangали Kerimbayev. Арыларга ырдап берет экенсиздер. Ырдап берем. Өзүм дагы улгам аны. Шундай да эмне кылабыз? Биздин жашоо ушундай. Угуп калышабанын булар да тынчталат. Ооба, тынчталат. Ошон үчүн чакпай атпайбы? Күн батканда арылардын баары талаадан чарбага чогулат. Андайда балчылар да ишин токтотууга аргасыз болот. Арга жок, алыс жактан келгендерге заказды алып, заклад алып алгандан кийин бизге дагы эле эртерээк сатканыбыз, эртерээк матчник коюп, энелерин чыгарып алып оң. Бирок азыр күн кайткандан кийин кечке маалда жаан жаап атканда нелетный погода деп коебуз биз өзүбүзчө. Ал маалда арылар өзүн жолотпойт, чагат, башка кылат. Негизги буларга деле күн чыгып туруш керек. Анан чөптөр гүлдөп туруш керек да, ошондо булар иши дагы болбойт. Беймарал жашты ичине кирип караса да боло берет. Бүгүнгө бүттү да эми погода уже кайтты эми. Күн бүркөөдө алдырбайт. Талага ишке кеткен бүт баары арылар кысылып келип алды азыр. Алар каратпайт. Негизи булар деле өзүнүн дараметин коруктайт да. Ошентип бал чарбада иш аяктады. Эртеден кечке жаны тынбаган арылар да, аларды караган балчылар да чарчады. Отводка 6 май. Бийик толуу Кыргызстандагы түркүн түстүү гүлдөрдүн ширээси мына ушинтип ден соолукка пайдалуу, дарылык касиети күч азыкка айланат. Бирок көпчүлүгүбүз бир чыны балды даярдоо үчүн канча маңдай тер төгүлгөнүн аңдай бербейбиз. Ал эми кыргыз балчылары качандыр бир кезде мамлекеттен колдоо таап, өндүргөн продукциясы дүйнөгө тарай турганынан үбүт үзүшпөйт. Айгерим Акылбекова, Бексултан Аббакир уулу, Азаттык.